Түркия менен Сирияда катталган катуу зилзалада каза болгондордун саны 1200дөн ашты. Миңдеген киши жараат алганы кабарланууда. Милиция Ыдрыс Исаковду кайрадан суракка чакырды. Ал 5 февралда социалдык тармакта жарыяланган видеороликке байланыштуу суралганын кабарлады. Сырттан автомашина алып келүү менен алектенген ишкерлер бажы кызматынын алдына нааразылыкка акцияга чыкты. Алар бажы төлөмдөрү кескин жогорулап кеткенин айтышууда. Расмий орган муну четке кагууда. Саламатсызбы? Бүгүн Азаттыкта жаңылыктар программасы бул аптадагы ишин баштайт. Бишкек студиясында мен Жазгүл Эгембердиева. Бизден алыстабай туруңуз. Дүйшөмбүдө таң эрте Түркия менен Сирияда катталган катуу зилзалада каза болгондордун саны 1200дөн ашты. Дагы миңдегени түрдүү жараат алганы кабарланууда. Түркиянын Диярбакыр жана Газиантеп шаарларында жашаган кыргызстандыктар жер катуу силкингенин, учурда алар коопсуз аймакка чыгарылганын Азаттыкка билдиришти. Ал эми Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги Түркияда жер титирөөдө жабыркагандар арасында кыргыз жарандарынын бар жогу такталып жатканын кабарлады. Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоğan катуу зилзалада бери дегенде 912 киши каза болгонун, кеминде 5385 киши жараат алганын ырастады. Анын билдиришинче, Кахраман-Мараш, Газиантеп жана Малатия шаарларында мерт болгондор, жабыркагандар көп. Эл аралык маалымат каражаттары учурда урандылардын алдынан аман калгандарды куткаруу иштери жүрүп жатканын, мындан улам мерт болгондордун саны 1000ден ашканын кабарлашууда. Şu anın kaz altında kalan kardeşlerimiz var. Урандылардын астында калгандар дагы деле бар. Тетиги батирде менин бир досум жашайт. Анын балдарын үстүнкү кабаттан куткарып калышты. Биринчи кабатта жашагандар эмне болгонун бир Кудай өзү билет. Şifa versin. Расмий Анкара, Газиантеп, Кахраман-Мараш, Хатай, Османие, Адыяман, Малатия, Шануруфа, Адана, Диярбакыр жана Килис шаарлары оор жабыркаганын билдирди. Газиантеп шаарындагы сулуулук салонунда иштеген кыргызстандык Назгүл жер улам силкинип атканын айтты. Бул шаарда жашаган кыргыз кыз-келиндер убактылуу коопсуз жерге көчүп чыккан экен. Аябай титирedi, бирок аябай төгүлдү, эчтеке болгон жокпуз, Кудайга шүгүр. Биз үйдө кыздар да бар болчу, келдик. Бир айылга келип отурабыз, айылда үйдө. Диярбакырдагы Дижиле университетинин окутуучусу вандык кыргыз Абдулмукадес Кутлум зилзала катуу сезилгенин, эл уктабай сыртта басып жүргөнүн айтып берди. Сыртка чыкканымда деле ошо титиреп атты. Аябай катуу болду, 1 мүнөткө созулду болуш керек. Ошонун бери эле азыркы чейин жатпай эле жүрөбүз. Мен жашаган шаарым Диярбакыр. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлигинин консулдук департаменти Түркияда жер титирөөдө жабыркагандар арасында кыргыз жарандарынын бар жогу такталып жатканын кабарлады. Түркияга коңшу Сирияда да катуу жер титиреди. Саламаттык сактоо министри Ахмед Дмерия каза болгондордун саны 371ге жетип, 1000ден ашууну жараат алганын билдирди. Өлкөнүн Алеппо провинциясынын саламаттык сактоо кызматкери айрым жарандар дагы эле урандылардын астында куткаруучуларды күтүп жатканын кабарлады. Тетиги ураган имаратта 12 үй бүлө жашачу, эч ким эсе чыгарыла элек. Азырынча бир да куткаруучу келген жок. Жарандык коргонуу жок. Түнкү саат 3төн бери колубуз менен казып атабыз. Эл аралык маалымат каражаттары Сириянын Африн аймагындагы ооруканалар жана кайра жандандыруу бөлүмдөрү жаратылыш кырсыгынан жабыркагандарга толуп калганын кабарлашууда. АКШнын геологиялык кызматы күчү 7,8 балга жеткен зилзала 6 февралда жергиликтүү убакыт менен таңкы саат 4тө Туркиянын түштүк-чыгышында Сирия менен чектеш аймагындагы Газиантеп шаарынын жанында 17,9 чакырым тереңдикте болгонун кабарлады. Ошондой эле жер титирөө башка мамлекеттерде, Кипр жана Ливанда дагы катталды. Эльвира Будайчиева, Азаттык. Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлиги Түркияга 63 адамдан турган куткаруучулар тобун жөнөтмөй болду. Алардын арасында психологдор, дарыгерлер да болот. Куткаруучулар атайын борт менен тамак ашын, чатырын, болгон шаймандарын кошо ала барат.
Бұл арада эркин журналист, блогер Ыдырыс Исаков Ош шаардык милициясы аны 6 февральдадағы суракка чакырганын. Тергөөчүлөр 5 февральда суроолор толук берилбей калганын жүйө келтиргенин билдирди. Мунун алдында шаардык милиция Исаков күбө катары суралганын, буга TikTok социалдык түйүнүндө жарыяланган видео себеп болгонун билдирген. Ыдырыс Исаков Азаттык радиосунда бир нече жыл эмгектенип, курч материалдары жана иликтөөлөрү менен таанылган. Учурда өзүнүн аты менен YouTube порталында канал ачып, түрдүү багыттагы материалдарды чыгарып келет. Анын каналында 417 000 катталуучу бар. 2 жыл мурунку эски видеомду TikToker алып турдагы, көчүрүп алып койгон экен, анан ошол шик болуп кетти. Садыр Жапаровдор бийликке келе элек болчу, бирок ошондо эме кылган элем да. Булардан мындай өтө деле бир чоң нерсени үмүттөнгөнгө болбойт, азыр эл үмүт кылган нерселер аткарылбайт деп ошону сүйлөгөн элем да. Мени суракка алуунун негизи жанагы президентти өлкө жетекчилигин сындаган деп. Дайым өлкө жетекчилигин сын айтпаш керек экен, мен ошону түшүнбөй калдым. Бұл арада 24 KG маалымат агенттигинин жетекчиси Асель Оторбаева улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке суракка чакырылды. Оторбаева 24 KG сайтына чыккан макала боюнча чакыртылып жатканын Facebook'a жазды. Сөз эркиндигин жана адам укуктарын коргогон эл аралык уюмдар акыркы кезде Кыргызстанда эркин прессага басым күчөгөнүн белгилеп жатышат. Кыргыз бийлиги соңку окуяларга карабастан өлкөдө сөз эркиндигине кысым жок экендигин байма-бай кайталап келе жатат. Жалал-Абад облусуна караштуу Аксы районунда 60-ка чукул медиктер нааразылык иретинде иштен кетерин айтышты. Бул тапта Бишкекте бажы кызматынын алдына сырттан автомашина алып келүү менен алектенген ишкерлер нааразылык акцияга чыкты. Ирандын жогорку лидери өкмөткө каршы акцияларда камакка алынган 10 миңдеген туткунга ырайым кылганын билдирди. Алдыда мына ушул жана башка жаңылыктардын топтому. Кемпирабад иши боюнча кармалгандардын сүйлөшүүлөрү жаздырылган аудио жазмаларга жасалган лингвистикалык экспертизанын корутундусу чыгып, аны менен адвокаттар таанышып жатат. Укук коргоочу Азиза Абдурасулованын айтымында адвокаттар корутундунун жыйынтыгына жана процедуралык маселелерге нааразы болуп жатышат. Ар биринин айткан сөзүнө карата чыгып атат экспертизанын жыйынтыгы. Кээ бирлеринде мындай кылмыштын курамы жок, кээ бирлеринде кылмыштын курамы бар болуп калып атат да. Абдирасулова экспертизанын жыйынтыгын тааныштыруу процедурасы дагы мыйзам бузуулар менен коштолуп жатканын белгиледи. Кыргыз-Өзбек чек арасындагы Кемпирабад суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына нааразылыгын ачык билдирип жүргөн 30га жакын саясатчы, активист жана блогер былтыркы октябрь айынан бери Бишкектеги номер 1 тергөө абагында отурат. Ирандын жогорку лидери Аятолла Али Хаменей өкмөткө каршы акцияларда камакка алынган 10 миңдеген туткунга ырайым кылганын билдирди. Расмий билдирүүгө ылайык, киши өлтүрүүгө катышпагандарга, чет элдик агенттер менен байланышы жокторго, мамлекеттик мүлккө зыян келтирбегендерге ырайым берилмекчи. Бул 1979 жылдагы ислам революциясынын 44 жылдыгына арналган айтылды. Былтыр сентябрда Махса Амина аттуу кыз хиджаб кийүү эрежесин бузган деп кармалып, адеп ахлак полициясында каза болгондон кийин ирандыктар аялдардын укуктарын коргоп жапырт нааразылыкка чыгышкан. Андан бери миңдеген адам кармалды, айрымдары дарга асылды. Эл аралык уюмдардын эсебинде демонстрациялар күч менен басылганда 500га жакын адам набыт болгон. 60тан ашуун коопсуздук кызматкери көз жумган. Каракалпакстандагы окуяларды иликтөө боюнча түзүлгөн парламенттик комиссия Полат Шамшетовдун өлүмүнө иликтемей болду. Былтыр жапырт башаламандыктарды уюштуруу айыбы менен кармалып 6 жылга соттолгон Полат Шамшетов 4 февралда өлгөн. Башкы прокуратура анын жүрөгү токтоп калганын билдирген. Полат Шамшетов Каракалпакстан ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө бөлүмүнүн мурдагы башчысы, Каракалпакстандын биринчи жана акыркы президентинин уулу. Былтыр 1-2 июлда Каракалпакстандын Борборун Нукуста жергиликтүү тургундар Өзбекстандын конституциясынан жумурияттын суверендүүлүгү тууралуу беренени алуу сунушуна каршы чыгышкан. Митингдер күч менен басылып, кан төгүлгөн. Өзбек бийлиги 21 киши каза тапканын, 243 адам жараат алганын кабарлаган. 500дөн ашуун киши кармалган. Жалал-Абад облусуна караштуу Аксы районунда улуттук коопсуздук комитети пара алууга шек саналган райондук оорукананын акушер-дарыгери Асылзада Молорбаеваны кесиптештери колдоп чыкты. Аймактагы кабарчыбыздын маалымдашынча 6 февралда 11 врач нааразылык иретинде ишин тапшыруу үчүн арыз жазып, дагы 47 айымда өз калуусу менен иштен кетерин айтты. Молорбаева өзү пара алган деген дооматты четке кагып, акчаны бейтап ыраазычылык иретинде өзү бергенин айтууда.
Мен Бейтап менен сүйлөшкөндө мага жардам бергениңизге ыраазымын деп 7000 сом берген. Мен 4000-ин алып калганын кайтарганмын. Ошондон кийин эле УКМКнын кызматкерлери басып кирип, пара менен кармадык деп жар салды. Эң өкүнүчтүүсү иш тергөөдө турган учурда эле социалдык тармактарга жар салганы туура эмес болду. Атайын кызмат 3 февралда коррупцияга каршы иш чаралардын натыйжасында Аксай райондук жалпы дарыгердик практика борборунун төрөт бөлүмүндө паракорчулук жана упузалап акча талап кылуу фактылары аныкталган деп билдирген. УКМК Молорбаеванын дооматтарын азырынча комментарий бере элек. Сырттан автомашина алып келип сатуу менен алектенген 40 адам 6 февралда бажы кызматынын башкы кеңсесинин алдына чогулду. Алар Корея Республикасынан машина ташып келерин, Кыргызстандын чек арасынан өлкө аймагына кирип жатканда алынуучу бажы төлөмү мурдагыдан жогорулап кеткенин, бул тууралуу аларга эскертүү берилбегенин айтышты. Таможня в одностороннем порядке растаможкан баасын көтөрүп жатат. Бул биз Корея менен бөлөк мамлекеттер менен 5-6 жылдан бери иш кылып жүргөн өкүлдөрдүн биздин акыбызды, биздин права ущемляется. Себеп дегенде бизге айтпай эле растаможкан баасын көтөрүп салып атат. Суранганыбыз таможня тарификацияны эски боюнча калтырып коюу. Себептен де бизде жолдо толтурмашта келатат. Жылдары ар кандай 15 бар, 16 бар, 17 бар. Анан таможня көтөргөндөн кийин получается биздики кээ бир растаможкалар туура эмес болуп калат. Туура эмес дегенде $2000 ордуна биз 4600 же 5600 төлөп калабыз. Мамлекеттик бажы кызматы 2023-жылы бажы алымынын ченин жогорулатуу боюнча маалымат туура эмес экенин, 2023-жылы бажы төлөмдөрүнүн жалпы көлөмүнө таасир этүүчү бажы наркын жана бажы алымдарынын тиешелүү ставкаларын аныктоо тартиби 2022-жылдагы деңгээлде сакталганын белгиледи. Дем алыш күндөрү Кырнет бир чети күлкүлүү, бир чети өтө олуттуу делген көрүнүштөргө көңүл бурду. Бишкектин борборунда көп кабаттуу үйдүн пайдубалын оюп, кооптуу жагдай жараткан куруучулар. Коррупция менен күрөшүүнүн ордуна пара доолаганга шектелген жаран. Бул жана башка темаларга Канат Рыскулов токтолот. Биринчи жаңылык анекдотко окшош сыяктуу болушу мүмкүн, бирок бул реалдуу факт. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери коррупцияга каршы элдик кыймыл коомдук бирикмесинин директорун пара алып жаткан жеринен кармаганын билдирди. Ал мамлекеттик жана шаардык кызматтардан утур пара доолап келген деп шектелүүдө. Атайын кызмат антикоррупциячы мүдүр тендер утууга жардам берем деп ишкерлерден акча алып турганын кошумчалады. Коррупцияны жеңе албасаң, ага кошулуп ал. Кылмышкерлерди кармоо үчүн кылмышкер да ойлонуш керек. Бул киши ролго кирип кетиптир. Кыргызстандагы акыркы жаңылыктар. Милиция кызматкери 33 килограмм баңгизат уурдоого шектелүүдө. Коррупцияга каршы кыймылдын жетекчиси пара алып жаткан жерден кармалды. Кийинки жаңылыкта куруучулар башка үйдүн пайдубалын оюп, кооптуу жагдай жаратты деген комментарийлер жайнайт. Кактус медиа Бишкектин Сыдыков көчөсүндө соода борбордун курулушу жүрүп жатканын, анын котлованын казууда куруучулар коңшу жайгашкан үйгө өтө жакын барышканын кабарлады. Медиада ызы чуу чыккан соң мамлекеттик курулуш агенттиги объектти текшерип, пайдубалды бекемдөөнү талап кылган. Куруучулар баягы пайдубалды изоляциялап, курулушун улантууда, ал эми Кырнет дагы эле кооптонуп жаткандай. Пленка менен жаап турго, ал үйдүн тургундарына дагы эмне керек? Желин баштыктар менен ороп, скотч менен чаптап коюш керек болчу. Бака жалбырактан чаптап койсо эле өзү оңолот. Бул шаарга дагы бир соода борбордун эмне кереги бар? Азыр азбы? СНИП нормалары четте ыйлап отурат. 2 күн бою социалдык тармактарда башкы жаңылыктардын бири эркин журналист Ыдырыс Исаковдун милицияга суракка чакырылышы болду. Алар журналисттин интернетте тарап жаткан видеосуна байланыштуу түшүндүрмө берүүнү талап кылышкан. Журналист эски видеолордун бирин белгисиз адамдар кыркып алып, жаңылап, кайрадан соц тармакка жайылтып салганын түшүндүрүүдө. Facebook'та журналисттин ишмердүүлүгүн колдоп, калемин мокотпоону каалагандар арбын болду. Сөз эркиндиги аны тыюуга аракет кылгандар үчүн да зарыл экенин түшүнбөйт. Анткени утурумдук мүдөлөргө азгырылып, көздөрү тумандап калат. Сөз ооздун жел эмес, адамдын рухий деме, татыктуу жашаганга мүмкүнчүлүк берүүчү касиет. Бул жеке адам үчүн канчалык маанилүү болсо, бүтүндөй улут үчүн миллиондогон эсе маанилүү. Кыргыз эч качан Түркмөнстан болбойт. Кыргыздар эркиндикти сүйгөн эл. Мындай аша чапкандык элге жакпайт. Бүгүнкү түрмөк боюнча пикир билдириңиз, пайдалуу сын же сунуш күтөм. Көрүшкөнчө.
Мына ушул жана башка жаңылыктарды Азаттыктын веб-сайтынан таба аласыз. Ал эми биздин сайт ачылбаса, VPN-ди колдонуңуз. Ал эми биз бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Бишкек студиясында мен Жазгүл Эгембердиева иштедим. Саламатта калыңыз.